Күзгече пышак bu. Күзгече 500 миң, 600 миңдик кылабыз. Турдубай Хамраев 50 сотка аянтка 4 жылдан бери Кулпунайдын Азия сортун өстүрүп, 500 миң сомго чейинки киреше таап келет. Үй бүлөсү менен буга чейин үлүш таласына күрүч айдап дыйканчылык кылчу. Эми мынтип Кулпунайды айдап, жакшы түшүм. Анан калса ойдогудай пайда тапканга ыктап алды. Тыным албай карап, убагында суусун коюп турат. Анын арты менен түшүмүн да биринчилерден болуп көрөт. Кулпунайдын терими башталганы 10-15 кишини да жумуш менен камсыз кылат. Çerezden teremiz bunu. Bu үлүшүм өзүмдү. Bir tergende en köbü 600 kilo teremiz. Terdik. 200'den satып атабыз. Kilasını 200'den satып атабыз. 10-15 adam işletebиз. Өзүбүз иштейбиз. Кошулушуп. Дыйкан Кулпунайды өстүрүүдө органикалык жер семиртичке басым кылып, экологиялык таза продукт алууга көнгөн. Андыктан кардарлары да Россия жана Казакстандан, алыскы аймактарга жөнөткөндө да 3-4 күнгө чейин сапатын жоготпойт дейт дыйкан. Endi bunga däri pары сабайбыз. Төлкө гөң салабыз. Bir marta кышта сап коебуз. Жаздан шаппайбыз biz. Biz kultivasiya salabız. Nima deydi onu? Kişine traktör çağırız var, aşağı menen salabız. Anan püştasıda kalgan otları jülüp koyuyoruz, halas şu. Anan sakal moyluğunu aptırabız. Aytып өтүп кетсе, сайыл өкмөттө парник уйдагы өстүрүп атабыз. Пока мөмө берилек. 10 гектардын төгөрөгүдө баягы подпленка эгип атабыз. Алар мөмө берилек. Алар өзү негизинен Германия, анан башка чет мамлекеттерден келген уруктар болуп эсептелет. Алар тамчылатып сугаруу менен алынып атат, анан пленканын астында пленканы. Биринчи ушул жакта бышкан үчүн ушул жакка келип атабыз. Алмионго барабыз, Баткен центр жакта ушул жакта жаңы жерден алабыз, көк таладан алабыз. Дальше кетет Кадамжай, Ош, Жалал Абад, Чүй болуп кетет. Актурпак айыл аймагы дыйканчылыкка ыңгайлуу болуп, бир гана күрүчү менен таанылбастан Кулпунай, Шабдалы жана алча өңдүү жемиштердин да мекенине айланууда. Максатбек Акылбеков, Абдрашид Саттаров, Ала Той 24, Баткен облусу.